Биз бул долбоорго 2020-жылы сентябрь айында катышканбыз. Сузак районуна караштуу Барпа айыл аймагындагы демилгелүү жаштар өкмөттүк эмес уюмдардын бирине долбоор жазып, анын натыйжасында өздөрү жашаган аймактагы мектептерден 50 мугалимди атайын окуудан өткөрүштү. Мындай демилгени көтөргөн жаштардын бири Айзерек Чимбердиева. Ал азыр 11-класста окуйт. Айзерек өзү сыяктуу жаштар менен биргеликте сурамжылоо жүргүзүп, Сузак районунда соңку жылдары бүтүрүүчүлөр жалпы республикалык тестирлөөдө төмөн балл алып жатканын аныктаган. Көптөгөн көйгөйлөрдү изилдеп жана Барпа айыл өкмөтүнүн эң эле көйгөйлүү көйгөйлөрүнүн бири бул ОРТ маселеси болду. Ошонун натыйжасында биз ушул бүгүнкү өтүп жаткан мугалимдердин 4 күндүк окуусуна грант утуп алдык. Айзерек менен бирге Барпа айыл аймагындагы 17 адамдан турган демилгелүү жаштар грант катары 170 000 сом утуп алган. Ага Барпа айыл аймагындагы 12 мектептин бир топ мугалимдери 4 күндүк окуудан өттү. Азыркы учурда бул Барпа айыл өкмөтүнүн мугалимдери окуп жатат. Барпа айыл өкмөтүндө өзү 12 мектеп бар. Ошол 12 мектептен беш мугалим, бештен мугалимдерди окутуп жатабыз. Анын натыйжасында 50 мугалим окуп жатат. Жаштардын бул аракеттерин жергиликтүү бийлик да колдоого алып, Барпа айыл аймагынын башчысы 60 000 сом каражат бөлүп берген. Ата энелер менен катар жергиликтүү бийлик да эми мугалимдер балдарга мурдагыга салыштырмалуу сапаттуу билим берет деген үмүт артып турушат. Барпа айыл өкмөтүнүн 19 айылынан демилгелүү жаштарды уюштуруп, ошол негизинен ушу 4 жылдан бери булар ийгиликтүү иш аракеттерин жасап, бүгүнкү күндө Айдианын фондунун каржылоосу менен жана ошондой эле Барпа айыл өкмөтүнөн 60 000 сом акча каражат бөлүнүп, 45 мугалимди ОРТну даярдаганга мугалимдерди даярдап атышат бүгүн. Ошентип, 50гө чукул мугалим беш предмет боюнча акысыз окуудан өткөн болсо, дагы 50дөйү өз каражаттарынан билим алышты. Аларга борбор калаадан келген тажрыйбалуу адистер тарабынан жалпы республикалык тестирлөөдө окуучуларды жогорку балл алуусун камсыздоо боюнча зарыл болгон ыкмалар окутулду. Ушул математика предмети боюнча жалпы республикалык тестирлөөгө даярдандык. Кудай кааласа, семинарга келгенде кандай эмнелерди үйрөнөт экенбиз деп, ушундай алдыга максат коюп келдим эле да. Мисалы, күтүлүүчү натыйжа дейт го, ушул буюрса колдонуп, окуучуларыбызды буюрса алтын сертификаттын ээси болот деген үмүттөбүз. Сузак райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы Тынычбек Усенов да соңку жылдары аталган район жалпы республикалык тестирлөөдө эң акыркы орунду камсыздап келерин ырастады. Анын белгилөөсүндө, буга чейин мугалимдерди массалык түрдө ЖРТга окутуу болгон эмес. Бүгүн окуп аткан мугалимдерибиз абдан ыраазы болушту. Биз көп нерседен артта экенбиз, көп нерсени билбейт экенбиз. Кудай буюрса, мына 2021-жылы Сузак районундагы окуучулардын билими сапаты жалпы республикалык тесттин аябай жогорулатабыз деген ой пикирлерин айтышты. Ага толук мүмкүнчүлүк бар. Мен 4 күн болсо, 4 күндөн келип көрүп, мугалимдердин маанайына, мугалимдерден алган билимине, окутуп аткан мугалимдерине көрүп, абдан ыраазы болуп кеттим. Кудай буюрса, Сузак районунда быйылкы жылы билим сапаты көтөрүлөт. Сузак районунда 106 мектеп бар. Бүгүнкү күндө аларда 56 миңдей окуучу билим алат. Ал эми 11-классты аяктап жаткан окуучулар 2,5 миңди түзөт. Жыл сайын окуу жылы аяктаар алдында бүтүрүүчү класстарды жалпы республикалык тестирлөөгө даярдоо жүрөт. Жаштардын демилгеси менен окуудан өткөн 100дөй мугалим өздөрү иштеген мектептерде бүтүрүүчүлөрдү акысыз түрдө тестирлөөгө даярдайт. Белгилей кетсек, Сузак районунда өткөн жылы жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгында орточо балл 111,6 болгон. Бирок кайтара.